Белгілүү алып баруучу маданиятка эмгек сиңдирген ишмер Салтанат Саматова узакка созулган оорудан кийин каза болду. Бул тууралуу анын кесиптештери Азаттык радиосуна кабарлады. Маркум менен коштошуу зыйнаты 16 августта саат 10:00 болот. Сөөгү аларча көрүстөнүнө коюлары айтылды. Салтанат Саматова 1972 жылы 1 мартта Фрунзе шаарында, азыркы Бишкекте туулган. Мукаш Абдраев атындагы музыкалык мектебин, Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин музыка факультетин бүтүргөн. Алгач Кыргыз улуттук радиосунда, кийин Европа плюста иштеп, КТРКда акыл ордо интеллектуалдык ток-шоусун алып барган. Соңку 1 жылда рак оорусу күчөп, дарыланып жаткан. Маркумдун артында бир уулу, бир кызы калды. Маалымат булак Азаттык сайты. Кочкор районунда шаршемби күнү болжол менен таңкы саат 5:00 аудио комбайнды сүзүп алганын Нарын облустук милициясы кабарлады. Маалыматта жабырлануучуга жардам берүү үчүн жанына Volkswagen Passat унаасынын айдоочусу токтогону айтылат. Audi унаасынын жүргүнчүлөрүнө чыгууга жардам берип жаткан айдоочуну катуу келе жаткан автоунаа коюп кеткен. Анын кесепетинен Audi машинасынын айдоочусу жана ага көмөк көрсөтүп жаткан Volkswagen Passat унаасынын айдоочусу ошол жерде көз жумган деп айтылат маалыматта. Комбайн менен сүзүшүп кеткен жеңил унаанын 2 жүргүнчүсү да оор жаракат алган. Алар учурда ооруканада. Бардык материалдар чогултулуп, тергөө бөлүмүнө жиберилди. Иликтөө иштери жүрүп жатат. Маалымат булак Спутник сайты. Мирас каналына жазылып, акыркы жаңылыктарды күзөтүп барыңыз.